Урматтуу Кыргызстан тургундары, мен Мамажан Дилшат, ошо Ноокат аймактык ооруканасынын инфекция бөлүмүнүн именно коронавирус боюнча бөлүм башчысымын. Азыр бизде отделенияда бир врач, бир реаниматолог врач, 2 медсестра, 3 санитарка иштейт. Бул смен менен алмашабыз. Азыр биз силерге көрсөтөбүз, больнойлорубуз оор абалда келген больнойлор бар. Ошолорду көрсөтөбүз. Бул биздин кызматкерлер, медайымдар жана реаниматолог төрөбүз бактык. Азыр бизге оор больной келгенде кичине айтабыз, анан кандай болгон, кайсы күнү келген бар жокты айтып беребиз. Эми анонимне сакташ үчүн орунду көрсөтпөйбүз. Бирок бул бейтап 20-числода келген. Аябай оор абалда келген болчу. Биринчи келгенден кийин аябай кыйналган, бизге аябай бир жагынан кыйын болду бул больнойду бул бейтапты бул абалга келтириш. Азыркы абалда Кудайга шүгүр азыр кыйла жакшы болуп калды. Мелейсе бул азыркы абалда бул эме жакшы болуп кетип аткан абалга. Кудай кааласа. Алла насип кылган болсо бул бейтапты биз жакынкы күндөрдө жакшы кылып берип, үйүнө семьясына чыгарабыз деген үмүтүбүз бар. Азыркы күндө бизде могу жердеги централдык кислороддорубуз толугунун жетиштирип берилген. Могу жердеги ачкан болсак биздеги жүк бар жагы аябай жакшы централдык кислороддорду берген. Буну дагы биздин аймактык оорукананын директорунун чоң эмгектери болсо керек. Анан да мындай кислородный аппараттарыбыз аябай жетишкендик. Бул да жаңы кислородный аппараттарыбыз. Могу жерде дагы бир эмес болсо, бул жерде 4 бир кабаттын ичинде 4. И ошол учурда мындай кислородный концентраторлорубуз менен дагы толугу менен жетишкенбиз. Бул палатанын негизги жоңдош жугуштуу оорулардын бул бейтаптарга ыңгайлаштырылган менен салынган аябай жакшы шарттары бар. Себеби дегенде бул жерде биздин бир бейтаптын өзүнө индивидуальный деп коет, жалгыз өзү үчүн мындай аябай ванна душу, туалет раковиналары менен ар бир бейтаптын үчүн өзүнчө бөлүнүп проект менен салынган. Бул жерде өзүнүн арестанттары, бул жерде өзүнүн ысык суу, муздак суусу менен азыркы тамагынын сабактары азыркы и ошол жерде экстремдүү бул өздөрүндө чыгууга өзүнүн ходдору бар. Себеби бул ар бир бейтаптын өзүнүн патрондосы өзүнчө болуш керек. Азыркы күндөрдө Кудай кааласа биздин бейтап толугу менен канчалык бейтап келбесин, биздин больница канчалык бейтап келбесин биз даярбыз деген үмүттөбүз. Ошондой эле биз өзүбүздүн акимдерибизге чоң рахмат жана чоңдарыбызга аймактык оорукананын биздин башчылыгы дарыгерибиз Асамбек Марковичке чоң ыраазычылыкты билдирип кетебиз. Бул жакта жумуш боло турган өзүбүздүн биринчи этажыбыз. Бул инфекция бөлүмү 2 этаждан жайлашкан. Бул биринчи этаж. Биринчи этажда оор бейтаптарды карайбыз. Основной. Экинчи этажда уже айыгып кетип аткандарды экинчи этажга бокстор бар өзү. Экинчи этаждагы худду ошондой условиялар түзүлгөн. Запаста мындай концентраторлорубуз көп, отсутствует. Бул жакта дагы аппараттар турат. Ар бир бейтапка мындай өзүнүн палаталары берилген.